Кыргызстандын эң алыскы райондорунун бири Токсторудо дагы бирген чыгуучу жер бар. Кылдоо Саймалташ улуттуу багынын аймагында жайгашып, өзгөчө корголуучу жерге киргендиктен андагы алтынды иштетүү боюнча маселе жаралып келет. Жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнүн ырастоосунда бул жерде 6 тоннага чукул алтын бар. Кенди иштетүүгө лицензия берилгени менен жер маселеси жөнгө салынбай жатат. Иш оң жолго салынса, эл өкмөттөрү дотациядан чыгууга мүмкүнчүлүк түзүлмөк, дейт администрация башчысы. Белгилей кетсек, Токсторо эң алыскы Тоолуу районунда 4 айыл өкмөтү бар, калкынын саны 23400 адам. Айылдык кеңештин депутаттары менен бирдикте, район аксакалдары менен бирдикте бир ушу кылдоону иштетүү боюнча маселе көтөргөнбүз да, бүгүнкү күндө бул маселе бардык документтер даярдалып, өкмөттүн алдында турат. Себеби ал жерде союз малында изилденген 5 тоннадан жакын алтын бар. Ошол жерде ал открытый карьер болот.